Arvağın aru kırgızım. Bugünkü jaşo ertenki jumok, alemi bayırkı jumok, bugünkü çındık. Uluulardın taşka çekken izi var. Urpaktarı ulanta turgan işi al. Ata jurttun bilgin gelse tarıkın, ar bir taşın aytıp erçü kişi var. Oşol aytıp erip jürgen adamlar kimdir? Bular sanjıraçılar, kuyma kulaktar, kasiyettü adamlar. Oşol kasiyettü adamlar arkulu bizdin tarıkımız kılımdan kılımga ulanıp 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 gelip. Bul jumoktogudai aytılgan nerselerdin bardığı bugün kündö çındык экени далил болуп келет. Кыргыз кандай жашаган? Ошол күндө дагы биз баарыбыз башка батышты, башка элдерди туурап, өзүбүздү жерип келебиз. Албетте бул жөндө дагы сөз кылабыз. Мына ушундай кереметтүү элдин, касиеттүү элдин urpağı oturatman dayım da. Men de oşol kasiyettelin urpağı ekenim de özümde dayıma razı bolum. Kırgız ekenime razı bolum. Gelgükü balalık kezdi bir estebeyli be. Buna men aytam dayım elder seni kudul katarı bilet. Eldin köngülün açıkan. Kuduldık dağı çoğun nersi de bul. Adamdın öte çoğun kuduldar жан дүйнөсүндө кудул эмес трагик болушат. Негиз эле мен көп байкам, сени көп байкап жүрөм. Сен өзүң элди күлдүргөндөн сырткары мындай жалгыз болуп калганда, мындай сахнада эмес кезиңде ушундай бир ойго чөмүлүп, такыр бир адам менен сүйлөшүпкүн келбей калган күндөрүм көп байкайм. Бул сен өзүңдү зордук деп элди күлдүрөсүңбү? Сен өзүңдү нукура, тетиги көкүрөгүңдүн терегинде бир трагик жатат деп мен дайыма көрөм муну. Ошону мен кээде ырларыңан окуйм. Ошону кээде көбүз баарлашып, дидарлашып, сүйлөшүп калганда ошону сезем. Ошол балалык кез. Дегеле бул жерде окуп отуруп чоң эненин, тай атанын, касмалы атанын дегел ошол аксакалдардын баарынын таасири баягы куйма кулактыгына байланыштуу таасир бергени сезилип турат. Чоң таасир бергендиги. Анан ошо балалык кезде кандай болду? Сенин элдин баары билет, сени жети айда төрөлүп, анан апаң ошо күндө түндүктөн түшкөн күнгө тибетейге салып алып балам керегенин башына илип күн тийгизип чоңойткон деген нерселерди элдер билет. Муну ошон үчүн чоң энең сени күмөндөр деп ат койгон. Балалык кез кандай болду? Арпада өсө өтүп туру, айылда куланакта. Куланакта, учкунда, ошо куланак менен учкунга тиешелүү жайлоо, кыштоо, күстөө, жастоо деген жерлерде. Анан Нарындын өзүндө да өттү. Бир атабыз Нарынды иштеген кезде Нарында жашап калдык. Учкунга кайра көчүп барганда кайра көчүп бардык дегендей. Эми менин балалыгым ошол көбүнчө Учкун менен Куланакта өттү да. Анан ошо апа, чоң апамдын таасири көп тийди го деп ойлойм да. Себеби ушу жанагы бирөөнүн сөзүн жомок айткан кишинин сөзүн угуп жата калып тыңшамай адатым ошондон калса болуп адат болуп калса керек да калыптанып. Ал киши эми жомокту айтканда Манасты мисалы үчүн айтканда Манас кантип качып барып Бухарга барганын азыркы Манастын баарын айтып. Анан мен кийин окуган кезде да Манасты кайра кайра окутчу мага. Ал көрсө мен ал угам деп окуп аткан экенмин десем жок, мени жаттасын түшүнсүн деп окутчу экен да эми өзү. Анан ушу Манасты айтканда дагы момундай момундай деп айтып келип туруп, айтып келип туруп, анан момунтуп айтат эмеспи деп анан бир эки барак, үч баракка чейинки Манасты шатырата жатып айтып туруп анан ушинтип айтканда деп анан ушундай айтып берчү да. Манасты, Семетей, Сейтек,
Анан жанагы кедей кандан баштап тир төштү, ер табылды, Олжобай кишим жа бүт айтчу да. Апамдын билбеген эмеси жок эле. Мен кийинчерээк бир индиялыктардын, индустардын бир киносун көрдүм. Бир жылан жөндө. Ушуну апам айтчу да. Мен ушул кинону көрүп алып, аябай таң калдым да. Жылан аялга айланып кетет да. Аялга айланып кетип. Муну анан кийин жанагы Асанбек Истамовдун дагы Үч мээрим деген китебинен дагы окудум да мунучу. Жылан кишини сүйүп калып анан аялга айланып кетет экен. Ушундай. Ушундай жомокторду. Жомокторду. Ушуларды дагы укмуш айтчу да. Мен жанагы кийин эр төштүк, бер төштүктү мектептен өткөндө билем деп койчумун. Ошо мектептен окугандагы балдар, жакшы окуган балдар анча билбей калыптыр. Мага инежбине чейин айтчу да, мээме куюп салыптыр да. Анан эми баланы кошол жалаң ырым жырым менен чоңойдум да. Төрөлгөндө эле өзүң айткандай жети айлык деле эмес окшоймун. Себеби жети айлыктарды көрүп жүрөм. Кадимкидей ыйлайт, кадимкидей балага окшош. Меники каш кирпик жок экен. Тырмак деген жок экен. Анан ыйлап аптырмын кызыгы. Пенсилинин бөтөлкөсү менен сүттү ошону. Бир эки ирмөөп эле тоюп калчу экенмин, тоюппу же чарчап калчу экенмин. Ошону түгөтүп эмес, бир эки ирмөөп эле тоюп бу же чарчаппы ушу эми алчу эмесмин ушундай экен да тамагым. Анан ыйлап аппын эки айдан өткүчө. Эки айдан өткөндө анан бир күнү ага чейин ат койбоптур. Баарыбир өлүп калат деген. Анан чоң апам ырымчыл эме атамдын тумак солдаттан келген тумагына салып туруп анан боз үйдүн илгери керегесин кыдыртып илчи туруп анан эме айылда боз үй эмес да анан үйгө мык кагып коюп эртең менен түштө кечинде ашып кыдыртып ийлеп анан апам болсо эмбей эмчек ичип больницага жатып калыптыр. Атам күнүгө бир маал алып барып эмисип келет экен. Нечен орочулгон менен фуфайкасынын ичине колтугуна салып алып анан көчөдөн Куланактын больницасына алып барат анан. Эмне бирдемең барбы деп элдер коюп өлтүрүп кое жатсаз экен. Эй бала бар коюптур деп бирдемеден тоюп барасы алып барып эмисип келчү экен. Анан эч кимге сүйүнчүлөбөптүр. Баары өлүп калат дегенсип анан сүйүнчүлөбөптүр. Анан кошуна колоң бир экин бирин экин билчү экен анан баягы күмөндөр балаңар барбы деп бар деп эмне атым эчек эле автоматский күмөндөр болуп калыптыр да анан эки айдан өткөндөн кийин анан бир күнү ыйлаптырмын. Мына жерге түшүшүм маалы болду деп анан сүйүнчүлөшүп ошондон кийин анан экирикти союп бешик той кылып анан бул эми күмөндөрдүн атын коелу дешип ошентип атса бир районодо иштеген ат башылык күмөндөр деген Тыналиев деген киши болгон экен. Ошол киши келип калыптыр. Ой биздин бир күмөндөр балабыз бар эле ара төрөлгөн ушундай эки айдан бери ушундай ушундай эми ыйлап ат коюп атабыз десе туура эле коюптурсуңар. Менин атым күмөндөр. Агамдын аты Арсар экен, апабыз Жарыктык. Ушундай эле маалына жеткирбей төрөй берчү экен. Менде киши болсун атым күмөндөр койгон турбайсыңар күмөндөр болсун дептир. Ошо менен күмөндөр болуп калыптыр. Ошондон бул апам ырымчыл жанагы айылдагы төрөй албай атат дегендин баарына эле эшик түн ичинде таңкылдап эле апамды алып кетчү. Апам барып эле оңдоп түзөп төрөтүп анан ырымчыл болчу апам таш менен балка менен алып келип алып бутуңа жерди бир коюп бутуңа коюп минтип жүрөгүңө коюп минтип төбөмө коюп минтип ырымдап кычкачты ысытып алып суу бүркүп эле чүмкөлөп думбалап ушинтип чоңойдум да мен. Кичинекей эле бирдеме болсо ооруп калып эле анан апам ырымдап эле отурчу анан ушу жалаң ырымдан бүткөн окшоймун дагы анан ушу ырымга жакын болуп калган окшойм. Мен мисалы азыр
Мышыктырым да байым бир гана. Астыман өткөн мышыкка ишенбейм да. Апам жаман көрчү, мышык жаман болот, өлгүн керек, кырс болот. Тилеги жаман болот. Баласы болбосо экен деп тилейт экен. Сүтүн ичсем экен. Деп анам ит жакшы болот, тилеги жакшы болот деп шинтип айтчу дем. Şu çomoktun barın. Yani Salbülek degen ırlar var ile. Baytakçol degen ırlar da var ile. Son barın unutup kalıp durmun. Bu neme esime gelip atat. Oşol uvaqta negizi ilgeri Fransiyanın bir pasolu elçisi Rusya'dan barıp Fransiyanın imparatoruna aytat. Жакында Россия айва чоң катуу согушка учурады. Анан ошол согушта бир Михаил бирөөнүн фамилиясын эстей албайт. Кутузов болсо керек деп айтат да. Ошол ушу согушка чыкты ушундай эр жүрөк экен. Ушу биринчи бутунан жарадар болсо дагы аксалаңдап барып душман менен согушуп атты. Анан бир маалда башын октуп, бир көзүнөн ажырап калса дагы ушундай согушка өлбөй калды деп айтса император айтыптыр. Демек анын дагы адамзат асында, элдин асында аткара турган кызматы бар экен деп. Кийин баары 1812 жылы Наполеонду алып чыкпадыбы? Анан ушуга байланыштуу мен жана Абыл атанын кичинекей кезинде апасы баягы карышкырлар жеп кетпесин деп жалгыз талаада калганда Мукул атаны. Ошентип жалгыз талаада калганда жанагы качкындары мылтык атып сактап калганы. Ошондо апаңыздын мындай эрдиги, баатырлыгы төнү өзүнчө чөгөрүп коюп, биринчи жесе карышкырлар төөгө тийсин, андан кийин мага тийсин деп Мукул атаны өзүнчө катып жана чийлердин арасында койгону. Мына мен айтайын дегеним ошонун баардыгы келатып, анан бүгүнкү күмөм болсоң дагы, күмөм болбо, биз күмөн эмеспиз да сенин бар экениңе. Кудай таалам ушундайдын баардыгы бир кууртондун ичинде куурасын жигит өлбөсүн деген өтө бир кыргыздын улуу нерсеси бар да. Канчалык адам азап чегип, канчалык кыйналган сайын ошончолук Кудай тааламдын бере турган белеги бар экен. Ошондой эле Мукул атам жөнүндө да анан дагы кеп кылабыз го. Мына себеби жакында ошол берүүлөрдө Манастын 40 чоросу сыр найзаны кармаш үчүн ар бири сыр найзанын ушунчалык кубаты, күчү, керемети болгондугунан ошол чоролордун баарын 7-7 атадан бери даярдап келген чоролор экен. Күчү, кубаты даярдап келип, ошого туруштук бере алган 40 чорону даярдагандай. Бул дагы тетияктан келаткан улуу программа дагы. Ошо ар бир адам бул дүйнөгө келгенде өзүнүн бир кызматы менен келет да. Ошондой эле күкү сен да чоң элдин асында кызмат менен келгенсиң да. Мен балалык жака кайталы. Балалыгыңдагы бир күлкүлүү нерселер бар экен. Баягы коляска кыздарга катташмай, лыжа тепмей, баягы аттын шахматтын атындай болуп калган нерселер өтө бул китепти окуп отуруп гүлчү жерде бар экен, кайгырчу жерде кайгырчу нерселер бар экен. Бир ушунчалык дагы бир жолу далилдейт көп кырдуулугуң. Ошо балалыкты жанатан айтып атам. Ошол жөнүндө жакшы кызык нерселер бар. Көрүүчүлөр дагы көрүүчүлөр албетте муну баардыгын урматтуу көрүүчү бул жактан окуп алсаңыз болот. Бир четинен азыркы күндө китепти окуган адамдар деле азайып бараткансыйт өкүнүчтүүсү. Бирок урматтуу эле көрүүчү ушул айыл жака саякатты алып таап окусаңыздар ар бириңиздердин ушу өзүңөрдү эстей турган өзгөчө ушул бир биздин куракка келип калган адамдар деги эле жаштар дагы ушундан көп нерсе табар эле. Мына ошол балалыгыңдан кеп кылалы. Эми мен үйдө уруусу болгондон кийин баягы инилерим бирөөнөн токмок жесе мага айтчу, байкам айтам дечү. Анан мен ошолорго мындай улуу катары
Мындай болбойсуң, мындай деп айтасың. Анан биздин айылда бир Алдаяр деген киши бар эле. Бир күн эле бакыттыным Алдаяр жөнүндө сөз кылбасак эле Алдарай дейт. Не десем? Ким десем? Алдарай. Анан мен Мен ниним болсо анан тил келбейт деп жиним келип атат да. Биздин үйлөрдө тил келбеген болбош керек да. Ойло намыстанасыңдар. Алдаяр деп айтсаң десем. Алдарай деп атпаймынбы дейт. Эй, Алдаяр, Алдарай эмес десем. Ошо Алдарай деп атпаймынбы дейт кайра эле. Сен жиним келип, эй, Алдаяр деп айт десем. Алдарай дейт. Анан өпкөдөн эле бир кой. Ыйла айтат келип айтпаймын деп айттым. Апам урушат. Эй, Алдаяр менен кайсы анын үстүн айттырып атасың, айтпасаң койсун койчу деп. Жок. Ушуга тил келбейби анын деп. Алда деп айт десем, алда дейт. Яр деп айт десем, яр дейт. Алдаяр десем, Алдарай дейт кайра эле. Анан бир маалда чоң апам айылдан келип калып атпайбы? Анан чоң апамдын аркасында жашынып атпайбы? Анан апаң жанына бара албайсың, таяк менен коет да. Анан артында жашынып алып анан бакыт менден өч алып аткандагысы Алдарай, Алдарай, эмне кыласың? Алдарай, Алдарай. Чоң эле кишилер дагы бизди эле тааныган, сен деле билесиң. Бир күнү тетиги ванерди алып берчи дейт. Кышында кар күрөт. Тетиги ванераны алып берчи. Эмне десем ванераны? Фанерабы десем? Ооба деди. Анан эсимде анан эй, февральдечи десем. Айтпайт, февральды, вифраль дечү, эй, вифраль эмес, февраль десем, анда февраль деп айтсам. Ушундай чоңойгондо деле айта албагандарбы? Бакыт азыр кантип айтып жүрөт аны? Азыр жакшыбы? Баягы силердин айылда Аптыназар деген кишини Аптысамар дечү. Эмне айылыңарда велосипед, коляска биринчи келгенде анан ошол коляска жөнүндө кызык окуя бар, ошону кеп кылсаң. Эми атам АГЭСте театрда иштеген чыкен, Нарын театрында иштеп анан илгери Наманганга чейин барыш чыкен, Анжиянга чейин барыш чыкен. Анан ошо Сейтказанда өкүптөр болуп анан ошо Анжиянга чейин барып анан Намангандан бир кызыл коляска алып келген экен. Анан АГЭСте айылда коляска жок эле кескен да анан биздин үйдө бар экен, ушу кийим менен чоңойгон кезде деле жүрдү ошол кызыл коляска болчу. Илгеркилер бышык болот эмеспи, темири чоң, темири калың ушундай. Анан ошол коляска үйгө келгенде анан айылдагы бир тестиер балдардын баары анан бир 10 жашка чейинки балдардын баары анан мени ойноткон азыркысы айтканда угон жасап кетчү экен, мени салып алыпчы. Ой, бара алып келдесе болбой, айылдын биягынан болсо тияк көчөгө качып, тияктан келсе биягына качып ушинтип алып кетчү экен. Анан көрсө ал мени ойнотпой эле аларга коляска кызык экен да. Анан мени генералдай кылып салып алып отуруп анан мен курсагым ачып атабы, шамал болуп атабы, күн өтүп атабы, иши жок да баланын. Балдар да балдар. Бир күнү чекем айрылып, бир күнү тыканагым айрылып, бир күн тишим маңдайдагы тишим, мурдум айрылып кетчү экен. Көрсө анан биздин дөңгө алып барып алып айылдын чекесине анан капталдатып анан өздөрү анда калып калышып анан мени авария болду деп ойношуп кой берип ичип калып кой берип иччү экен да анан бадаңкы дөңгө авария болуп жатып калчу экен. Ошол жерлердеги бир күнү көк эле бул ата эне деле кандай көңүл бурган жокпу? Бул бир күнү тишиң түшүп келиптир го ошондо, кадимкидей эле балдарга кызык болгондо. Бул ошол жерде ал кезде мен баламды жыгасың деп дагы урушчу эмесген да. Ал кездеги эл жетиге чыккыча жерден токмок жейт деген кеп бар. Ооба, жетиге чейин. Анан аны анын үстүнөн аны мени коляскадан авария кылып жыкылтканын алар каяктан билсин? Билбейм. Баягы
муз деп кендериң ошо окшор эле жылкы аяк болсо керек, ошол дөң дөң э муз деп суу болгондор. Ал эми учкунда дөң мектептин алдында дөң бар болчу. Мектеп кырда секиде турчу. Бир 15-20 метрдей бийик айылдын кырында дөңдө учкунда. Тектир жер, ошо түз жер, тектир. Ошо жерде кырында болчу мектеп. Мектептен эшикке чыкканда айыл бүт алаканга салгандай көрүнүп турат да. Айылдан ичинен да мектеп кырда шаңдуу көрүнчү да. Тим ой кызыл тасыл галстук, ак фантик, ак фартуктар көрүнүп. Эми ал кез сүрөттөп айтыш кыйын да, укмуш болчу да. Бул китепте дагы бул учкун жөнүндө, учкун айылы жөнүндө, учкундун баягы аттарынын өзгөрүшү жөнүндө бул ошол жакшы абдан айтылган, аягында барып учкун болуп калган жөнүндө. Ошол жөнүндө адегенде бул башында бир үч айылды бириктирип, ак булак, көк жар, ак муз деген үч айылды бириктирип, үч колхозду бириктирип, бир колхоз кылабыз деп көчүрүп, ак булак менен эме көчүп келишиптир. Ак муз. А көк жар ошо сайдын беркөөсүндө ошо боюнча эле учкун болуп калган да. Биз кош калган эмеспиз. Тигилер көчүп келишкен экен. Анан ал жерди бастырма экен эске атып, анан Каганович деп деген колхозду атайбыз деп турду. Каганович десе анан биздин элдерден Каралөгүч деши. Каралөгүч деген кантип айыл болсун деши, анан сылдыңдап каткырса, анан кокуй бул Москвага бул сөз жетсе да аны өлөбүз деп, анан Искран айтыптыр, Лениндин искрасы болсун десе, ычкырып албай, ычкырап албайбыз дептир. Десе анан искранын кыргызчасын айтып, анан учкун болуп калган экен. Болбосо куланак деле Дмитриевка болуп баштаган экен, кайра куланак болуп баарын ошондон өзгөргөн экен. Илгерки аттардын баары ошол убакта ушундай коюлган да. Мен Мукул атаны көрүп калдым, баягы өзүң менен барып бир акыркы жолу болуп көрүп калдым. Бул киши жөнүндө көп сөздөрдү угуп ыраазы болосуң. Бул кишинин деги эле талантына, бул киши дагы жөн өтө жөнөкөй киши эмес экенин, балбан экендерин мен нарынга барганда мындай денеси ушундай бир жумуру, бир кызыктай болгон, өзгөчө 12 жашында, 14 жашында күрөш көтүп, тай көтөрүп ушундай бир баатырлыктары бар экен. Ал кишинин ошол адамдын Мукул атанын өтө залкар кумушчу, баягы бычак бутуна бычак илип алып кумуш черткендери айтылат. Анан бирок аталып даңазаланып жаамы журтка аты чыкпай калды да. Бирок билгендердин баардыгы ошол айтат экен. Азыр атаң тирүү болгондо эмне дээр элең? Эми ким эле атасын тирүү болгонун каалабасын. Жок дегенде азыр тирүү болгондо неберелерин көрүп кетет беле деген оюмда. Ушуларды көрүшү керек эле да. Азыр мына менин неберем анын чөбөрөсү болуп калды да. Чөбөрөлөрүн көрсө болот эле. Мына менин эки неберем 7'de азыр. Экөө тең жакында Польшага барып, бири алтын медаль, бири күмүш медаль алып келди жүзүүдөн. Мына азыр ушу июлда визалар ачылды, Америкага барып күрөшүп келгени кетип атат. Мисалы үчүн ошолордун эми андай чемпион болгонун көрбөсө деле, чемпион эмне жанагы турнирди утуп келгенин көрбөсө деле, жок дегенде ошол балдардын чөбөрөлөрүн көрүп, биздин момундай анча мынча ушул эле өзүң айтып аткан могу китепти деле бир окуп кетсе жакшы болмок деген ойдомун да. Эми ал киши өмүр бою жалгыз өсүптү, эжеси да жок, карындашы да, ага синиси да жок. Бул киши бул китепте жазылгандай
баягы кайылга саякатка барып, баары менен учурашып, жер суунун аттарын, жерлерди айтып келип, үйгө киргенде төрдө атаңдын сүрөтүн көрүп, ошондо сүйлөшкөн жерлериң бар экен атаң менен, сүрөт менен. Өтө мындай адамга мындай бир оор таасир бере турган жерлер бар экен. Ошол атаң көрбөй калганда баягы айтат атаң өлсөсүн атаңды көргөн өлбөсүн дейт. Атаңды көргөн адамдардын түрүүсүндө айткан нерселери. Эң негизгиси мынакей азыр менимче арбагында абдан эле ыраазы болуп аткан чыгар. Себеби дегенде сен ушундай бир улуу бир атак даңкка жеттиң. Атак даңк дегеним кандай эми? Атак даңк дегенде эле мындай айтканымда негизи элдин сүймөнчүгү болуп, эл оозунда болуп, инилериң бакыт мына жакында дагы бир чоң бир 16-жы жылы те Канададан чоң байген утуп келди. Бул СНГ боюнча СНГ-дагы кино ишмерлери албаган байген алып келди. Мына неберелери Чоро деген жанагындай ансамбльде түзүшүп, Чоро кажамдардын ысымында. Мына ушулардын баардыгын көрүп, менимче абдан эле ыраазы болуп аткандыр. Бирок мен уккандан бир көргөн демекчи. Бир жолу Байболовтун, Кубатбек Байболовтун бир интервьюсун окуп калдым да, жаман таасир берди да мага. Интервью алып сурап атат журналист. Сиздин байлыгыңыз өлчөмү канча деп. Тесе айтат, мен сага бир нерсе айтайын байлык жөнүндө дейт десе. Мен азыр эгерде атамды дейт 5 эле мүнөт тирилтип мойнунан коркурата жыттап алган, кучактап жыттап алгандай мүмкүнчүлүк бере турган киши болсо дейт мага. Сен айткан жана базар сазар байлыктын баарын бүт бермекмин дейт. Мен азыр байлыгымдын эң негизин балдарым түшөт деген айткан бар да. Мен ошол кезде атам жаңы эле каза болгонуна бир 5-6 ай болгон кез эле да. Окуп алып жаман ыйлагам да. Как раз аябай көнөлбөй баягы сагынып жүргөн кез экен. Укуп алып калган окшойм. Ушуну окуп алып жаман таасир берди эле да мага. Ушу киши экенди коюп моюнча тапкан сөзүн депчи. Эме ар ким жүрөгүнөн туйганын айтат да ошондой. Да, бул деги эле адам арман менен жашайт экен. Ооба да. Анан үмүт менен жашайт экен. Анан эң негизги ушул учурчакты баалабай кетет экен көпчүлүк адамдар. Ошол учурчакты мындай чыканагы сезип турган адамга, маңдайында турган адамга же жылуу сөзүн айта албай эртең эле кайра арман. Анан кайра эртең эмкиде жолугабыз, эмкиде деп атып. Өмүр ушинтип эле өтүп кете берет экен да. Деги эле армансыз жашоо болбойт да. Бул ошондуктан мына бул китепте башкага өтөлү. Мына бул китепте мындай саптар бар. Кыргыз болуп калганына арданган, кыргызга жат каада салтты карманган, кыздарыбыз, балдарыбыз көбөйдү, кыйдылардын кызык үчүн жалданган деген. Биз кыргыздын улуулугун айтып келип атабыз. Тээ улуу касиеттерин, улуу кыргыздын жашоосун айтып келип атабыз. Бүгүнкү күндө ушул нерселерди айтып келип, ойлон кыргыз, ойгон кыргыз деп айтыпсың. Бул кандай болуп баратат деги жашообуз? Сиздин оюң кандай? Бул эмнеге баратабыз? Кайда баратабыз? Анан ошону жоюш үчүн дагы кандай кыймыл аракет жасашыбыз керек? Ай, билбейм. Мен кээде туруп алып ишенесиң, кээде ойлонуп отуруп тигинтсе болобу, минтсе болобу деп башым катат да кээде. Алтын балык кармап болгондон жакшысы жокко деп ойлойм да кээдечи. Ушу алтын балык кармабасам атаң. Айтат элем. Ушунун баарын оңдойт элем депчи.
Anan kede bir türüp halk bolğum kelet. Halktığın kinolördü görüp atsa ben fantastik anı koç dep jaman görçüm. Anan atayım barıp alıp uşup halktığın disk alıp kelip alıp görgön gündörüm de bolbadı. Jana Süpermen derdi. Süpermen bolğum kelet bir türüp. Şu kan toğundordu bilbeysin de. Kayakka baratabız depçi. Azır tuş tarafta üstüne monday ösüp atkan keste. Jakşısı da ösüp baratat, jamanı da ösüp baratat, bilimi de ösüp baratat, bilimsisi de ösüp baratat biyakta üstüne. Ağı da, karası da, jakşısı, jamanı büt ösüp baratat. Azır. Tora. Azır eldin bari bir kılmaz. Bayı bay, ay bay. Gideyi ay bay gideyi. Bilimdüyse ayavay bilimdü, bilimsizse ayavay bilimsiz. Birbirinden adamlar caman alıstap gitti da. Bağı sayısın uağday, uağındağıday bir kırka. Agestim ne? Akıl dosu deli, gelesi olsa deli, yetelesi var bile, ten hukukta bir cüre örttür işte. Anam bu cürgörüş, cürüşüş çakpaya kaldı da bana demokratiya boldular, her gün özünün mümkünçülüğünü öz arasa yaşaydık o desem öte alıslap gitti da adamlar. Bu abdan tuğra bağımdadın negizi yaşı ösü anan önügü döntürat. Negiziyle bundan başka kurt, kumurska, jaşılça, alam, alamdağı toğuloktor, kosmostağı bardığı ösü, jana önügü jolunda. Dalı şunda öyle, jamanı dağı şunda öyle, ösü jolunda. Çakşısı da ösü jolunda. Bu, biz gözümüz görüp, kulağımız uğup, degele bardığı, oşo ösü jolunda. Oşo ösü jolundan aru kırgızdın ösüsü kanday bolot. Бул көйгөй баарыбызды айтып келет. Мына бул жерде жазылган өтө катуу көйгөйлөрүн жазылган экен бул жердечи. Бул улуттун бузулуп бараткандары. Эркек менен эркектин үйлөнгөндөрү. Биз эми мен кеде ойлойм. Кыргызстан маданияты, Кыргызстан салттуулугу, элдүүлүгү бардык элден алда канча эле өйдө болгон экен да. Маданияты, улууну, кичүүнү сыйлоо, конокту сыйлоо маданияты, той өткөрүү маданияты деги эле эмне өнөргө болгон кыргыздын мамилеси önerim bolsa örgü çap dep. Uşunun bağrını biz unutup, televizyonun bağrını unutup oturup, emi biz buna dünya yüzünde yönükken mamleketleri iki dakika sana volontör degen siyaktu agentlerin cüverip bir tosul eldin unuttuk kuluk münözün, tarıkın madaniyatın bir tizildeti oturup asıl nersenin bağrını özlerine alıp otat dağı, zaman nersenin bağrını bir yaka veri otat. Көрүп турабыз, ушунда дагы болбой эле атабыз. Мен кээде ушундай ойлойм. Ошо өнүккөн мамлекеттер биздин илгерки маданиятыбызды көчүп ушинтип отуруп. Анан биз кыргыздар анан кайра ошолордон өз маданиятыбызды кайра ошолордон үйрөнүп калабыз го. Эгер тынч эле жашап отурсак ушундай деп ойлойм да. Эмне үчүн биз эрчишибиз керек деп ойлойм кээде. Bizim için ertitmeşimiz gerekti. Bu Japonların örgütün sebebi özünç adlalyonlu bir ostrofta bulgun için önüküp gitti. O da tam da iki jakta Turavay, iki jakta Karavay, iki jakta Tasir Berbey, Sama Vajvanya degen janagı özün özü jaşoo tirikçiligin ötkörüü degen nerse biyakta güçtü olup başka tayangan hiç kim yok. Başka ülkeden alıp gele turgan işteke yok. Özdürümünün baştap anan şunday bolduğa deyim da. Biz önükpey atkanız jalan eğirçimeli güç üçün
өнүкпөй аткандайбыз да менин оюмча. Себеби бул ерчиген деген нерсе по сути алганда мындай после деген нерсе да. Эч ким бирөөнү алдын ала туурап айтта. Ал бүткөндөн кийин туурайт. Туурабы? Ошон үчүн биз мисалы үчүн азыр батышты туурап атабыз. Ошо системага түшүп алып. Биз ага андан канча жыл арттабыз. Биз ошончо жылдан кийин ага жеткенден кийин алар тура бербейт да. Алар дагы ошончо жыл алдыга кетип калат. Ошентип биз өмүр бою аркасында бирөөнүн эскисин кийип жүрө беребиз. Эскисин кылып. Күмөндөр, Кудайга ишенесиңби? Канчалык деңгээлде? Эми мен Кудайга өтө бийик деңгээлде ишенем. Себеби Кудай жоктордон корком да мен. Мен ушу биздин айылда бир мындай окуя болуп калды. Бир убакта барсак, ордо ойноп отуруп барсам, биздин айылда да бир баптисттер болуп кеткендер бар эле ошо. Ошолор жөнүндө айтат да бир. Экөө ичип алышкан алагы. Көрдүңбү, уктуңбу дейт. Бул акмактардын жанына отуруп тамак ичпеш керек. Буларды бир айылда жашатпаш керек дейт. Анан ойлондум үйгө барып. Ошол эле мал уурдап саткан кишиге жакшылык кылбагандар толтура жүрөт. Арак ичип алып. А мен ойлондум да ушундай жинтик эл. Ошол баптисттерге караганда ошолор зыяндуу экен да элгечи. Алардын жок дегенде корккон бир кудай бар. Баптист болобу, ким теңирчи болобу, мусулман болобу, же бир ким болсо дагы алардын корккон кудай болуп атпайбы. А жанагы так кристтекиден коркпогондор коркунучтуу болуп атпайбы бизге. Бирөөнүн убалынан коркпой, малын уурдап акмалын, бирөөнүн эмгегин күйгүзүп, бирөөнү өлтүрүп, бирөөнү ушактап, бирөөнү жамандыкка кыйып, бирөөнү. Ушунун баары баптисттен да жаман болуп атпайбы. Анан эми Кудайга ошон үчүн айтып атканым, кудайсыздардан коркуш керек да. Анан мен Кудайга абдан ишенем, бирок мен мындай ойлоном. Мен Кудайга кыргызча ишенгим келет да көбүнчөсү. Болуптур, мусулманбыз, мусулман болдук. Мейли, жаназа окуйлу, мусулманча көмөлү, мусулманча Куран окуйлу, намаз окуйлу. Бирок мен эч убакта кыргыздын кийимин, салтын арабка такыр алмаштыргым келбейт да. Эми себеби ислам дининен кыргыз улуу да. Туура. Ислам дини келгичекти кыргыз бок жеп жүргөн эмеспиз да. Ушул каада салттын баары улууну урматтоо, кичини ызаттоо, улуунун орду кайсы, аялдын орду кайсы, кыздын төрү кайсы, баланын отуруучу жери кайсы, чыгыдан каякта болуш керек. Кыргызда детский деген комнат болгон эмес. Себеби кыргыз бир үйдө отурганда балдарынын көзүнчө сөгүнгөн эмес. Сөгүнүп салпыган элдерде детский комната болушу мүмкүн. Бизде тетирисинче ошол конок келсе дагы бар тигил үйгө барып отур дебей, кайра тетирисинче баласы жанында отурат. Апасынын арзаганда кысы кошо жардам берип жүрөт. Үйгө ким келди, кандай тосот ата энеси, ошол киши менен мамилеси кандай. Бүт баарын практически үйрөнүп көрүп, алар улуу сөздөрдөн сүйлөйт, аны угат, келечекти план түзөт, аны угат. Бири бирине кандай ошо келген мейман менен ата энесинин кандай алакасы бар, кандай мамилеси бар. Бүт баарын баласы, бүт кызы баласы изучать этип бүтөт. Ошон үчүн мына тарбия деген ошол, ошон үчүн кыргызда кимдин баласысың деген сөз бар. Балансанын баласымын десе, аа деп анан ал жакшы киши. Ошон үчүн эшигин көрүп төрүнөт, энесин көрүп кызын ал деген кеп бар.
Ошон үчүн мен Кыргызстан эч бир элге бергис улуу салттарын, каадаларын баракелде. Баалуулуктарын мен эч бир динге дагы эч бир элдикине дагы алмаштыргым келбейт. Баракелде. Себеби дегенде ошол ата эне ошол чогуу бала бакчасы менен болгондо ата энеси ошол келген кишилердин баарды аларга көрсөтмө курал сыяктуу сабак катары ошолордун баарын алып өзүң айткан ал убакта жаман нерселер айтылган эмес, улуу нерселер айтылган, санжылар айтылган, манастар, жомоктор, ыргүүлөр мунун баардыгы өтө болгондо анан албетте кыргызды эч бир улут деги эле башка улуттарды басынтуудан мен да алысмын. Бирок дайыма өзүмдүн улутумдун, кыргызымдын улуулугун даңазалап келем да. Ай, басынтмак түгүл мындай да, ака. Кыргыз башка элди басынтмак түгүл тарбия мына. Башка элди өзүнөн ашык сыйлап атпайбы? Өзүнүн ашык сыйлап атат. Мисал үчүн дүйнөдө бир эле эл бар экен, кыргыз. Эмне кылган дегенде? Эмне жагынан дегенде? Аш тоюна жакшылыгына душманын да чакырган бир эле кыргыз экен. Мисалы көкөтөйдүн ашына алокени аш кылып, жолойду төш кылып, нескараны көз кылып чакырган. Мындай башка элдин эпосторунда мындай душманын жакшылыгына чакырган бир да элдин жомогунда да жок экен, эпос эмес. Бир да элдин уламышында да жок экен, болмушунда да жок. Анан кантонан бул эл жаман элбиз. Анан биз ишо кимден үйрөнүшүбүз керек? Жүрүштүрүш. Абдан туура мен Кудайга ишенесиңби дегеним негизи кыргыз эли бир теңирдин тентек кулуну сыяктуу. Канча кылым өттү, канча доор өттү. Дүйнөнүн туткасын кармап турган улуттар жок болду. Күкүмү калды. Андан бери канча убакыт өттү. Тоорап, сай болду, сай куурулуп, саз болду дегенде. Бирок кыргыздай улут дүйнөдө аз болду. Эгер де биз улуу күчтүн бар экенин ишенсек, Кудайдын бар экенин ишенсек, ушунун баары тек жөн эле өтүп кетпейт деген менде ишеним бар. Себеби ушунча кыргызды сактап, манасын берип, санжырасын берип, айтып бүтүгүс жомокторун берип, үрп адат каада салтын берип, мына мындай татынакай боз үйүн берип кыргызга ушинтип келген элдин сөз түрдө келечеги бар. Мен айтып атпаймынбы, кантип оңолобуз деп. Мен Кудайга кетип кой. Кудайга ишенген дагы бир жерим ушу да, өзүң айтып азыр эсиме түшүп атат. Бул эле Манастын алалы, Манасты алалы, Манасчыларды алалы. Мунун баарын жазуубуз жок деп коебуз. Бир кезде болгон экен а деле. Бирок канча кылымдан бери жазуубуз жок болсо да эмне үчүн унутулбай Манас? Мисалы Келдибек Манас каяктан болгон? Кайсы кылымда туулган? Балгоз кайсы кылымда, кайсы жакта болгон? Анын жанында. Көлдүн башында Чойко болсо, бери жагында Саякбай болсо, Кочкордо Сагынбай жүрсө, Тыныбек нарында болсо, Жусуп Мамай Кытайда жүрсө, Шапагы да бир жакта, мисалы өз жерлеринде. Ар кимиси ар кайсы доордо кылымда туулган. Эми карап отурсаң ушулардын айткандары бир топ окшош болот да. Сюжет, окуя, адам аттары, күлүктөрдүн, буудандардын аттары, жер суунун аттары. Булар китептен алып жаттабаса, каяктан алды эгер Кудай болбосо? Мындайча айтканда жанагындай аян бербесе,
Bunlar gözünü görünüp canağınday paralel yaşayan o sonu görüp aitmasa men her bir şaylada çoğu jürüp Estebes ağa menen bir ayda jürdüm. Oşto. Oşondo sorağam. Estege niçin siz Manas aitmaysız? Ün dese ün bar. Akındık emis sizden ötkün kişi jok. Desem ay туура айтасың. Мен да айтып көргөм. Менин бир записьтерим бар деди. Каникейдин жомогу, дагы ушул сыяктуу Манастын бала чактарын айтканым бар. Бирок мага көрүнбөгөндөн кийин андай касиет жок болгондон кийин дейт. Мен айта албайт экен, түгөнүп калат экен. Ошон үчүн дагы мен уккандан бир көргөн деген сөз сыяктуу. Эгер мага көрүнсө менден меники түгөнөт анда. Өзің айтқандай, айта беретілім да. Маға көрінбей өтпей, деп айтқан барды. Демек, бұл құдай бол болса, бір жаратқан бол болса, мұндай қасиет қырғызға қайықтан келетілі деген кепті. Қанша ұлыт бар дүйінеде? Қанша ұлыт өздерінің тарықтарын өлбөс өшпес қылып, мен бұлтырда бір 10 чакты мамлекет кыдырдым Европада. Германияда болдум, Францияда болдум, Италияда болдум, Австрияда болдум. Көп шаарларында болдум. Барган жердин баарында жана биздин Москвадагы Кремльдин чактуу площадтарын карасаң, эмне деген гана азап тозоктор менен курулган ошолор. Эмне деген гана кулдар иштеген. Ошонун бар. Анан дүйнөдө эң улуу эл экенбизде ошо дагы бир ынандым да себеби. Биз кул деген сөз болгон менен биз кул сатып, киши сатпаптырбыз. Итальянстердей болуп гладиатор кылып мыкаачылыкка барбаппыз, эки кишини уруштуруп коюп акча таап андан пайда таппаппыз. Биз Karabasın adamdı kul deyip satıp, bağısını aytıp bıçıp, soğdalap atmış. Bizde malay degen bol çıkıyor mu? Birok malay, ten hukuklu ile kişi katarı, saylı hukuklu var ile kişi katarı, yaşar, jalçı deyip koy çıkıyor mu? Anam biz, en ulu eliken biz, adiletli eliken biz, ben sonunda dağı bir inandım da. Бизде тең укук деген ушундай болгон экен да буна. Ар бир туулган кыргыз болуп туулган киши мындай бир тетиги кулдардай, Спартактардай болуп, Эзоптордой болуп бир өкүнүп кыргыз элине жамандык каалап өлбөптүр да. Ар бир адам Turmuşunda narazı olgan kes bolot albette birok. Alardıkına sarıştırmalı bizde. Şunday çındık hakikat bar elikemizde. Kırgız bayağı bir Kazak'tan bir hakkına Mukagali degendin bir hırında orada. Kırgız'ın dili başına ötkön. Cetimdir biz, cetimdir biz, cetimdir biz. Cetim jürüp biz anan cetilgen biz. Далайлардын астында баштайып, далайлардын башынан секиргенбиз деген. Не деген гана кылым карткан кыргыз, не деген гана азап тозокту, кыйынчылыкты көрбөдү. Ошол кезде дайыма Манасчылары, китепте жазылганда айта келе тарыхта, баатырлары, санжырачылары бүгүнкү күнгө чейин Кудайдын буйругу менен Жараткандын буйругу менен ушуну баран сактап келди да. Манасчыны айтсаң, жана Чомокенин чоң кадыр деген да бул жерде жүрөт да, маселен, андагы дагы сөзүздү бурбайлы коёлак. Мына ошондо жашап келгенден кийин мен дагы бир жолу айтам. Мен буга абдан чоң өзүмдүн ишеничим бар. Сөзсүз кыргыздын келечеги жакшы күнү, жалпы кыргыз үчүн келечеги сөзсүз түрдө бар. Эгер де азыркы күндө адамзат деги эле жер шарында адамзаттар
birinin tilin düşünbey, kırılır, birinin tilin düşünbey, öltürüş, kıyro, tabiat, tunguyuka, adamzat tunguyuka gelgen, gelip kalganda, gün bir jağınan çıkış gerekti. Eğer de Kudaydı jok desek, anda mından bar öyle kıyrap kalıgı, araң эле турат адамзатка. Бирок улуу программа бар. Улуу программанын ичинде кыргыз бар. Мана ошол кыргыздын келечеги сөзсүз түрдө эртең жаркып күн чыккандай. Эмне дейбиз? Биринчиден мына ул келгениңе бүгүн ушинтип элдин асына söz kılıp bergenine tereng razıçılık. Men aytam bul kitaptin jakşısın kalgan el okup ar kimis özünün jürögündögü bir göy-göyün taap oşol bir jakşı bir ebepke sebepke jaşoosunda bir bagıt sıyaktuu bolsa degen ümit menen. Rahmat. Эми бул жөнүндө айта берсек, урматтуу телекөрүүчү, айтып бүткүс дастан. Чет кана үчүн бүгүнкү ушул күнөөкөрдүн өзү менен сүйлөшүп, силерге учкай айтып өттүк. Дагы бир жолу силердин атыңыздардан дагы Күмөндөр мырзага, Күкүгө чоң ыраазычылык билдирели дагы. Урматтуу телекөрүүчү, бүгүнкү биздин айтып аткан сөздөрүбүздүн бардыгы балким эртең жумок. Бирок баятадан бери айтып отурган күкүнүн сөздөрүнүн бардыгы бүгүнкү чындык. Арбасын аруу кыргызым, бар болуңуздар.